Ассалам алейкум, Саркис каналынын көрүүчүлөрү! Көбүңүздөр сурайсыздар, Халмион зонадан, Гүлдүрөмө шаадынын ичинен, Апсаматтан, Халмион үстүнөн жер сайт деп. Мына өтө арзан жер чыгып калды, 30 сотик. Акчасын, адресин аягына айтабыз, аягына чейин көрүңүздөр. Жер өтө сонун жерде, жанында мектеп, садик, кыскасы, баары мына ушул жерде. Адресини, акчасын аягына айтабыз, аягына чейин көрүңүздөр. Караңыздар, туугандар, айтып өткөн элем, жердин жалпы аянты мына 30 сотик. Көрүп атасыздар, биринчи казык, мына экинчи казык, үчүнчү казык, бул жагы мына төртүнчү казык. Айтып өткөн элем эле, жакын эле жерде биринчи үй, экинчи үй, эки үй паста. Бул жакта мектеп бар, садик бар. Мына дрондон көрүп атсаңыздар керек. Анда мына ушул жерди алып коюңуздар. Көрүп атасыздар, азыр ценалар өтө тез мына өсүп кетип атат. Эч ким ойлогон эмес да, бул жер бат эле үй болуп кетет. Мына үстү жагын караңыздар, айланаңыз бүт соседтер көчүп аткан. Эми адресине токтоло кетсек, бул жер, туугандар, Апсамат айылынын үстү болуп калат. Шады айылы, Шады көчөсү 15 болуп калат экен. Бул жердин эки жак тарабында көчөсү бар, мына бул жагынан дагы, бул жагынан дагы. Эми акчасына токтоло кетсек, 30 сотик жер, юридический таптаза, эч ойлонбой койсоңуздар болот. Баары ошол 3 700 000 сом. Албетте, өтө жакшы түшүп берүү жолдору бар. Андыктан бул жака ээсинин номерин калтырып, ээси менен байланышыңыздар. Мына 30 сотик жерди үч адам, үч акал үкал же үч эжели сиңди бөлүп алсаңыздар болот. Андыктан бул жака ээсинин номерин калтырдык, ээси менен байланышыңыздар.